Эч качан биринчи класс, 11-чи, 10-чу, 9-чу, 8-чи класста болуп, алардын деле тарбия силердикинен караганда жакшыраак. Эч качан биринчи класстын кызы мини-юбка кийип келбейт, эч качан. Ошону кийип келбейт. Силерден караганда алар тарбиясы силердикинен караганда жакшыраак. Sen akılın var olsa oşol kıskaçı akılınla üretişin gerek. İman yoluna tüyüş de. Emniyete sen oşol moyerinden gelgen kıstı, sen oşol moyerinden giyip gelgen kıska akıl üretme oşolunu jaman jaka alıp barasın. Sen men var olsa oturum. Men bu kızga aittim. Mini yubka giyip gelbeye oşunday desem, al kız barıp, ekinci kızdan görüt. Al kız aytat kızga. Bul giyip jürsön, baldar seni karayt, azırık baldar oşundaydı karap kaldı dep. Al kız, тиги айтканда сөзүн укпай, кайра мини юбкан кийет ал кыз. А, сен эмне карындашың жокпу? Сен карындашың барбы? Сен карындашыңды башка балдар ошентсе кандай ойлойсуң сен? Сен ушул кыргыздын кызын өзүңдүн бир тууган карындашыңдай көрүп, ошого акыл үйрөтүшүң керек. Кудайым айткан 99 жолу айт, 100-чү жолу айт, андан кийин жаман ишке барса, ошо мисалы үчүн күнөөлүү болот, ошол тозокко кетиши мүмкүн. А сен ошентип сен кыздын кийимин эмес, сен анын душасына карасаң, сен кийимине карап турле ошого бара бересиңби? Озуңар отурбайсыңбы? Балка жүгүр. Не, кыздын душасы сыртында айтып турат бекен, ушун душасы таза, ушунуку кир деп. Эч качан кыздын сырты кийиминен байкас, хиджаб кийген кыздарды байкасаңар, ыйманды келет. Мени азыркы хиджаб кийген кыздарды сен кандай экен билесиңби? Сыртынан хиджаб кийип алып, ичи кандай экен сен билбейсиң. А мен азыр ушул айткан жанаттан бери айткан сөздөрүнө вообще чыдай албай калдым да. Сен ошол ошо кызга болсо акы үйрөт да. Менин суроом бар тетиги кызга. Мисалы мини юбка кийип, тамеки чегип, колунда пиво кармап турган кызын душасы кандай? Жок агай, агай бул айтып атпайбы? Бир күн мини юбка кийкенсе эле ошол менен жатканга даяр экен булчу. Жок агай, мындай да. Мини юбка өзү кааласа киет, кааласа кийбейт да. Может быть, мына чоң эле бала туруп, кичинекей инилерине ушундай тарбияны берип атканда мен түшүнбөй атам. Акылың жетпейт, ошон үчүн кичинекей балдарга биз 5 мүнөттүк жатканга неме даярданабыз деп. А кыздар ошого даярбы? Ошо даяр эмес үчүн жөн эле басып бараткан кызды машинага салып, чет неме жака апарып бир нерсе кылып ташып атпайбы? Ошо балдардын ыйманы кеткени эркектер кыздарга үйрөтүш керек, акылдычы. Акыл үйрөтүш керек. А сен болсо кичинекей инилериңе азыр туруп үйрөтүп атканың чын бушу? Мен төшөк кумарын элестетем сени менен деген жокмун, турабы? Кантип айткан жокмун? Мен общий бүт балдарды айттым. Ошо төшөк кумарын элестетет деп. Мен айткан жокмун, өзүм элестетем деп. Жок, ошо элестетет деген баары бирөө үчүн, бирөө баары үчүн дегенди билесиңби? Ошо макал ата бабасынан бери келип атат. Азыр сен бир сөздү айттың, ошо бардык жаштарга кандай мээсине кандай кетип атат, кандай түшүнүк алып атат. Сен ошону, сен азыр бул жерге тарбия сөзүн айтканы келдиң. Негизи деген үйдүн коту атадан башталат, ата тарбиялайт дейт. Туруп алып сен ушинтип айтып атасың, а үйүңдөн дегенчи сен например ушинтип айткандачы мен өзүм уялмакмын, монтип ушака элдин арасында ошондой сөздөрдү айт. Негизи деген бала деген ыймандош керек. Любой класста канча бала, мында бир класста 10 кыз жакшы окуса дагы, Б класста 5 бала жакшы окуса, ошол классты мактайт да. Эми ошол кыздарга, баарыңарга эскертип кеттим. Мини юбка кийгендин себеби эмнеде деп. Балдарга, кыздарга айттым. Мини юбка кийип келдиңерби? Балдар ошондой смыслда элестетет.